Bишкекте саат 12. Баскан жол. Талант. Эмгек. Ааламды камтыган чоң өнөр муштумдай жүрөктө сакталат. Кубаныч жана кайгысы, ачуусу менен таттуусу, жемиши жана жеңиши. Күн чубак. Иш күндөрү саат 12-ден 13-кө чейин Кыргыз радиосунда. Өлгөн жоксуң өлдү деген бекер кеп, эли журтуң эстейт сени эсендеп. Асыл жанды кемесинен чыгарсын, жанын кыйса кагылайын мекендеп. Улуу жеңишти тартуулаган аталардын эрдигине таазим кылып, оболу улуу жеңиштин 74 жылдыгы менен жалпыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Арбаңыздар, кадырман радио кагармандар. Майрамдын салтанаты, майрамдын шаңы Кыргыз радиосунун оо толкунунда дагы жаңырууда биз күн чубак программасын баштайбыз. Угуп жатканыңыз Кыргыз радиосу. Кызматыңыздарда аты жөнүм Лукман Атабеков, толкунду таштаган Ганыбек Өмүралиев башкарууда, ал эми Facebook баракчасынан түз эфирден алып берүүдө кызмат кылган Адилет Артыкбеков кызмат кылат. Улуу жеңиштин бүгүнкү майрамы жалпыбызга кут болсун. Ардактуу радио кагармандар, элибизде тынчтык болсун, бейпилдик болсун, арубак эгемен өлкөбүз бийикке кол сермеп, бийик ийгиликтерди жарата берсин, асманыбыз ачык болсун деген тилекти айталы. Ал эми адаттагыдай күн чубак программасында бүгүн улуу күндө, улуу майрамда студиябыздан келип орун алган кадырлуу коногубуз бар. Бир саат аралыгында сиздер менен маек куруп, бүгүнкү майрамдын шаңына дагы да болсо шаң кошуп, керемет кайрыктарды сиздер үчүн тартуулайлы деп турган учурубуз. Куттуу төрүбүздүн мейманы менен сиздерди жакындан тааныштырсам, бүткүл союздук деңгээлдеги кароо сынактардын жана эл аралык конкурстардын лауреаты, Кыргыз Республикасынын президентинин жана өкмөтүнүн ардак грамотасынын ээси, 200 ашык оондордун автору, обончу композитор, аккордеонист, көп кырдуу талант агабыз Докторбай Урманбетов бүгүнкү күн чубак программасынын мейманы. Сиз байланышка чыгып өзүңүздүн сурооңузду берсеңиз дагы болот. 0312-65-66-10, 0705-65-66-10 телефон номерлары кызмат кылат. Саламатсызбы агай, кутмандуу күнүңүз менен, майрамыңыз менен, жалпы угармандар менен амандашпайсаңыз. Саламатсыздар, урматтуу калайык калк, агайын туугандар. Мына бүгүн улуу майрам күнү, улуу жеңиш күнүн белгилеп атабыз. Ушу жерге бизде ушу ааламат согуш болбосун, ар дайым тынчтык болсун, ошолорду ушу жеңишти алып келген ата бабаларга, согушта курман болгондорго, тирүү калгандарга миң мертебе таазим кылам. Сиз үчүн бүгүнкү майрамдын орду кандай? Албетте, 9-чу негизи эле жеңиш күнү. Бул дүйнөдөгү ааламат, экинчи дүйнөлүк согушта миллиондогон адамдар кырылды. Тарыхты жакшы билесиңер. Мына ошол ааламаттан алып калган эр жүрөк биздин Советтер Союзунун эли десек да болот. Ошол 15 союздук республика менен орус эли менен бирге немецтик, фашисттик баскынчыларды жеңип чыккан, бул өзүнчө эле бир чоң айта турган чоң кеп да. Мына муну мен бир эле кыскача бир мисалымды айта кетейин. Биз бала элек ушу мектепте окуп жүргөн кез 7-8 класс. Ошондо 67-68 жылдар экен. Анан ушу айылга бир фильм келди деп мектептен баарыбызды 20 тыйындарды алып келгиле деди. Баарыбыз клубка бардык, эл батпайт. Ушунчалык эл көп. Анан биз кичинекей балдар боюбуз көрсөчү, эптеп бир кезде эле бир чала була көрүп атсак эле бир кезде эле элдин баары ордуна дүү деп тура калышты. Чочуп кеттим, бирдеме болдубу же чагылган түштүбү деп көрсө, Сталинди чыгып атыптыр фильмде. Сталинди ушунчалык ошо согушка катышкандар ушундай жүрөктөгү сезим менен жакшы көрүшөт экен. Эле ушу бир башкача сезимдер болгон да. Эми аны айтып отурса түгөнгүс нерсе. Албетте, бул эми биздин ошол ата бабалардын арбагына көз өтүп кеткендерге таазим кылабыз. Ошолордун жанын курман кылып ушул тынчтыкты бизге алып келгендер үчүн биз миң мертебе ыраазычылык айтабыз. Туура айтасыз агай. Улуу жеңишти тартуулаган мына бүгүнкү жаркын келечегибизди бизге белек кылган аталарыбыздын, апаларыбыздын эмгеги, мына ушул согуш ардагерлеринин бүгүнкү жеңиш күнү менен куттуктайлы. Ал эми ошол согушта өзүнүн жанын курман кылган аталарыбыздын жаркын элеси ар дайым ар бир
Кыргыз жаранынын замандаштарыбыздын жүрөгүнүн тереңинде түбөлүк сактылат деген ишенимде айткыбыз келет. Кыргыз радиосунда күн чубак программасы, ардактуу радио кугармандар, Доктурбай Урманбетов бүгүн күн чубак программасында мейман болуп, майрам менен куттуктап, жалпы жумурай журтту жана өзүнүн керемет кайрыктарын аккордеондун коштоосунда аткарып берип, сиздерге бир шаңдуу маанай куруп берет деп ишендирип өтөлү. Байланышка чыгып өзүңүздүн сооронуңузду берсеңиз болот. 0312-65-66-10, 0705-65-66-10 телефон номерлары кызмат кылат. Агай, сиздин чыгармачылыгыңызга токтололу деп бүгүн студиябызга чакырдык. Дагы бир жолу кош келипсиз. Балалыгыңыз кайсыл жакта өттү? Мен өзүм Көлдүн Жетөгүз районундагы Дархан деген айылынан болом. Биздин балалык ошол Дархан айылында өттү. Андан кийин Барскон деген жер бар эле ошол өзүбүздүн районунда. Ошол жакта дагы интернатта окуп калдым. Мен ошо музыкага болгон шыгым ошол жактан өстү деп элестетем. Ал жакта Болотбек Жумабеков деген биздин жээндер бар эле. Ошолор баягы атамдын эжесинин ошолордун дагы жакшынакай ушул музыкага өтө жакын болгондугу дагы таасир берди десем болот. Өзүм дагы айылда биздин Дархан айылында абдан таланттуулар көп, комузчулар. Менин эле биздин көчөдө эле ошол Бейшен деген, Бакыйып Бейшен деген агаларыбыз, аталарыбыз бар эле. Эми мындай ойногон комузчулар чан деле да, ушундай таланттуу элдердин бар жерден чыкканбыз. Ааламга жол айылдан башталат дейт. Мына уюткулуу аккан артынан суу агат дейт. Уюткулуу жерден латоонун бир мети болгон Ысык Көл жергесинин Дархан айылынан байгыл канат күйлөгөн талант чоң жолго, чоң сапарга аттанып, мыкты ийгиликтерди жараткан экен. Алдыңкы мүнөттөрдө дагы да болсо агайдын чыгармачылык бейнесине кенен токтолобуз. Азыр ырга кезек бербейли. Мейли, анда эмесе жанагы айтылып коет эмеспи, туулган жердин топурагы алтын деп. Ансандай ошол Дархан айылыма арнап чыгарган оонумду аткарып берейин. Мени көбүнчө менин ырларымды аткаруучулар, ырчыларга берем. Мен көп жыл ырдабайм, бирок ошондой болсо да ырдап бергенге аракет кылайын. Жакшы болот, келиңиз. Сөзү Клара Кичине Молдоеваныкы. Былтыр жазгам да бул оонду Карга экенин 300 жылдык майрамына карата. Ажайып гүл миң этип гүлүн төктөн айтылуу байгазынын багы сенде. Сан миң дар тууруларга даба болгон дар чөп дам жемиш бар сенде. Көп кыялды самасамда Дархан айылымдар эгинсен айды чапчып бармасам да аярым сен карегинде аярым сен. Түгүлүп берекеси Дархан тала күндүзү көлөтүп тартып алган жайгашкан жер соорусу асыл жерге айланам акыл курч бабаларда карегинде аярым сен. Айлымдын аска тоодой рыскысы буйруп жер асылы жараткандан кадыры касиети жандан артык кадимки карга экенин айлы Дархан. Эй бале, көп кыялды самасамда Дархан айылымдар эгимсен айды чапчып бармасам да
Karinde ayarım sen, karinde ayarım sen, karinde ayarım sen. Barakelde, barakelde bolçavlar. Doğdurbay Урманбетовтун өзүн аткаруусунда мына ушул киндик каны тамган туулу өскөн алтын бешиги болгон Дархан айылына чыгарган автордук ырын өзүн аткаруусунда уктуңуздар. Ардактуу радио кагармандар, Доктурбай агабыз мыкты оончу эмес, мыкты аккордеончу катары дагы жалпы жумурай журтка белгилүү. Сиз дагы мына ушул чыгармачылыгына кызыккан болсоңуз, өзүңүздүн сурооңузду узатсаңыз болот. 65 66 10 телефон номерлери кызмат кылууда. Шаардык телефон номерубуз 0312 коду менен, ал эми уюлдук телефон номердон чалам десеңиз 0705 коду менен териңиз. Бизде алгачкы угарманыбыз бар экен, кабыл алсак саламатсызбы? Рахмат, бар болуңуз. Мен Доктурбек Курбандык. Кандан дүрүй сайын дедим эле, ушул көптөн бери бир үйдө жазып жатып, турган деп сөзү бир оңдо сол куу дегенден да. Анан ушул ишин көптө керек деп ойлоп атам. Мына бир эки сайын эсептен айтып көрөйүн, эсе сайында төрөй академияда жашайсыз. Кайсылар? Айтып көрүңүзчү. Эле кара көзүм деле гүл көрөнгөн сенин эле. Жок, жок. Кайрылуу деген ырды айтып атасыз эсе. Бул Советбек Урманбетовтун ыры. Бүгүнкү коноңуз болсо Доктурбай Урманбетов. Башка сурооңуз барбы угарман? Эме тараптын натазын ошо билбеп кетем туу сайына. Чоң рахмат угарман, рахмат, ыраазычылык айтабыз байланышка чыкканыңыз үчүн. Доктурбай агай, чыгармачылыкка келген күнүңүздү эстесеңиз, бул чыгармачылыкка дагы үндөгөн себеп болгон бирөө болот балким, ата энеңизден өткөн бул талант? Биздин жана мен баягы айтып кетпедимби, биздин Дархан айылында таланттуулар көп. Ошо кошунабыз Бакый Бейшен чоң виртуоз болмуш эле, ошонун дагы таасири тийди. Анан Варском мектеп интернатында дагы таланттуулар абдан көп чогулду эле да, ошолордун да таасири болду. Бирок атайылап эле бирөө муну үйрөн деген жок. Мен ошо экинчи класстан баштап бир колума тийген аспаптарды ойнодум. Гармошка биринчи, андан кийин баян, аккордеон, комуз, гитара, ошо колго тийген аспаптардын баарын үйрөнүп чыктык. Анан кийин анан искусство университетинде Бибисара Бейшенали атындагы институт эле ал убакта, ошол жака келип ошону бүтүп, анан ушул чыгармачылыкты уланттык десек болот да. Обончулукка качан кайрылдыңыз? Обончулукка ошол мектепте окуп жүргөндө эле, 9-10 класстарда көл элеси, кайдасың деген Алмаш Жойбекованын сөзүнө жазылган ырларым чыккан. Анан кийин анан ошо искусство университетине келгенде ошо атайын ВАП деп койчу, агентство авторских прав, ошолор менен бирдикте көркөм кеңешке бир 3-4 обонум өткөн ошол убакта. Анан ошондон баштап кызыгуу пайда болду. Биринчи ошо алгачкы обондордон Жүрөк сыры деген ыры, ал дагы көп элдин ырдалып жүрөт. Аны кызым дагы азыр жакында эле ошол клип тарттырып ошо байма бай ырдап жүрөт. Ырларыңыздын, обондоруңуздун тематикасы көбүнчө эмнеге басым жасалган? Эники азыр көбүнчө мекен темасында. Мекен темасында бир 70ге жакын обонум бар. Аны четинен айтсам, мына замандаш партиясынын гимн конкурста утуп алгам. Патриоттук сөздөр болсо өзүм тез ошо обон жаралат да менде. Муну Темирбек Алымбеков деген акын бар, мага ошонун сөздөрү абдан жагат. Ошону менен көп иштешем. Андан сырткары мекеним, мекен жер, Ала Тоо кыргыз жери деген обондорум бар. Алда Султан Кәрімовдун аткарысында, Бакыт Быкеевдин аткарысында, эми чоңырчылардын көпчүлүгү, Айбек Саралаев, Манасчы Саякбай деген да коомдун гимнин жазып бердим, ал дагы ырдалып жүрөт. Андан сырткары негизи ошол патриоттук темаларга өтө жакынмын. Анан ошо патриоттук темага жакынмын дегенимде дагы бир себебин айта кетейин. Бул искусство университетине 3 жыл болду келгеним. Келсем эле баягы окуучулар, студенттер орустун, украиндин ырларын үйрөнүп атышат. Анан ойлодум, ай ушул эгемендүүлүк алганы бир ушу кыргызча эмне үчүн нота жазылган жок? Бизге бул аккордеон аспабы деле
сүймөнчүлүктү элдик аспаптарга айланып барат. Себеби Европадан келгенде бизге кыргызга өтө жакын кабыл алды. Себеби бизге музыкага жандуу элбиз, музыкага жакын таланты да күчтүү элдерден болобуз. Анан аккордеон аспабын өздөштүрүп кетиш ар бир элдин колуна келген жок. Мисалы тажик өзбектерде деле аларды көп колдонбойт. Бизге Кыргызстанда эле өз аспабындай колдонуп калыштанан кой жазайын деп өзүбүздүн эле элге сиңип калган Түгөлбай Казаковдун Жамгыр, Ак Чардак Коробаевдин, 18 жаш Атабаевдин ушу сыяктуу эле өзүбүздүн ырлардан бир 30-40 алдым дагы анан аккордеон аспабына жазып чыктым. Европанын стилинде бас жагы ошол аны нота билгендер билет. Ошону жазып чыктым эле азыр мына аны да ойноп тез кабыл алат да. Мисалы эми Украинанын ырын эмне союздун убагында деле ойноп жүрдүк эле. Мейли аларды деле каршы эмесмин, бирок алар 100% ошолорду берип өтпөйбү. Кыргыз болгону эң кыргызга тез сиңет да. Анан азыр ойноп атышат. 27-28 окуучум бар азыр студияда. Кыргызча кайрыктар да. Баягы бирөөнүн айтканын угуп алдым эле. Аккордеонду немистер чыгарганы менен кыргыздарчалык угуп чыгарылган жок депчи. Бул кыргыздардын экинчи эле аспабы болуп калды окшойт. Бүгүн аккордеондун коштоосунда Доктурбай Урманбетов агайыбыз өзүнүн угондорун мыкты чыгармаларды аткарып берем деп келген учуру. Азыр угарманыбыз байланышта бар экен. Кабыл алып суроосун уксак. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Саламатчылык майрамыңыз менен. Рахмат, сиздер менен бирге болсун. Рахмат. Доктурбай агайдын чыгармачылыгына ийгиликтерди кабыл этмекчибиз. Экинчи бир майрам менен. Рахмат. Анан экинчи суроо жана бул Кыялбек Урманбетов болду, Советбек Урманбетов, эми Доктурбай Урманбетов. Булар бир туугандарбы же кандай деген суроо берем. Алга деле айта кетсем болот. Урманбетов дегендер негизи көп, бир тууган эмеспиз. Кыялбек Урманбетов көлдөн аркы бетинен, Ысык Көл районунан, мен берки бетиндемин, Жетегүз районунан. Фамилиябыз окшош. Анан Советбек Урманбетов деген да обончу бар, ал Сары Улук Даркандын жанындагы айылдан. Ал дагы башка тууганчылыгыбыз жок. Демек фамилияңыздар эле окшош. Фамилиябыз деле окшош да. Демек Урманбетовдордун баары залкар болот экен. Угарманыбыз дагы билди окшойт. Баары тең көлдөн чыккан таланттар. Ардактуу радио угармандар, 12:17 биз күн чубак программасын кайрадан бир керемет кайрыктар менен улантсак. Кайсыл, мен мекеним деген мекен жөнүндө сөз болуп калды. Эми бул мекенимди Турдаал Аскарбек деген ырчы жигит аткарып жүрөт, көпчүлүк аткарып жүрөт. Эми ушуну ырдап бергенге аракет кылайын. Сөзү Нурсия Нусубалиеваныкы. Келиңиз. Ысту ала толу менин жери, ырындай токтогулдун шокум жели, ыргалып суусамырда көкшидери, ысытат жан дүйнөмдү жайкы деми. Кыргызым туулган жерим ак мекеним, карытып кылымдарды жашап келдим. Кыргындуу кармаш күндөр өтсө дагы, калтырбай комузуңду чертип келдим, калтырбай комузуңду чертип келдим. Таң калткан татына кай талас сени, таланты ташты жарган Чыңгыз берди. Таратпай жүрт сактаган Манас ата, тазым кылат арбагыңа бүткүл эли. Кулпунган түркүн гүлдөр түштүк жерим, Курманжан басып өткөн сулуу белим. Курмандык Ырысбайдын ырларында кумарлана угуп келет кыргыз эли, кумарлана угуп келет кыргыз эли. Берметтей бейкуттукта гүлүң чалкы, булуттар өктөн карап сугун арытып, мушайман ойго түшүп олтургансың. Бул сапар алы кулуң ырын жазып,
Теңир тоом бийик менин нарын жерим, Сары өзөн чүйүм менен болсун элим. Кыргызым туулган жерим акмекеним, Кочуштай топурагың алтын сенин, Алатоом топурагың алтын сенин. Ырыстуу Алатоолу менин жерим, Кылымдап жашай берсин кыргыз эли. Өзүм сам калом бар жалгыз гана, Койнуңда сенин калсын жаным менин, Койнуңда сенин калсын жаным менин. Баракелде. Душманыма таштай катуу турамын, күнөө кылбайм, чөгөлөбөйм эч кимге. Сен барыңа мен ошондой ата журт, сен жок күнгө тирүү бойдон жеткирбе. Сен жок күндө жашайт кээ бир башкалар, мендейлерди душман тосуп ташкалар, өлөрдө да сен деп жаным үзүлүп, менден кийин жерге тамган жашкалар деп кыргыз эл акыны Байрамкан Абылгасымованын ырсаптарында айтылгандай, ата журтубуздун келечеги үчүн ар бирибиз күйүп, бышып, көздүн карегиндей сактоо ар бирибиздин милдетибиз десек жаңылышпайбыз. Бүгүн күн чубак программасында Доктурбай Урманбетов конокто, мекеним аттуу автордо ырдап берди. Азыр угарманыбыз байланышка чыккан экен, кабыл алсак. Кутмандуу күнүңүз менен, майрамыңыз кут болсун. Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Атым Канысай, Бишкек шаарынан чыгатым эле. Доктурбай Урманбетовду жана анын кыздарынын чыгармачылыгы менен абдан жакын таанышмын. Эң биринчиден кыргыз элинди бүгүнкү 9-май жеңиш күнү менен куттуктап кетмекчимин. Анан Доктурбай агайга суроом деле жок, калып тилек айткым келет. Жакшы, рахмат. Саламатсызбы Доктурбай агай? Сизге каалайм, ден соолугуңуз чың болсун. Ар дайым ушундай патриоттук сезимдеги ырларды жарата бериңиз. Рахмат. Кыргыздын кедегине жарай бериңиз. Негизи сиз элда мурун эле эл артисти болгонсуз. Мен ушуга кейи берем абдан эмнеге мындай дагы эле кызматкери эле берип койгон депчи. Негизи эл артистинде татыктуу адам да булчу. Бирок сиз эл алдында жылдызсыз. Рахмат эже, рахмат. Сүйлөйбүз, сүйөбүз, урматтайбыз. Майрамыңыз менен. Рахмат айтканыңыз. Бар болуңуз. Буюрса, ал жакшылыктар дагы алыс эместир, көрүнгөн тоонурагы жок дейт. Кийинки угарманыбыз бар экен, саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен. Рахмат, бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Рахмат. Мен Доктурбай Урманбетовдун жердеши болом. Биз сыймыктанабыз. Атактуу ырчылар мисалы үчүн Доктурбайдын ырлары менен даңктанып наам алып келишет. Жетөгүз замандаш, Ала Тоо кыргыз жери, Ала Тоо айымдары, кандай сонун ырлары бар. Институт искусствосуна дагы салым кошуп атат деп угуп атабыз. Кыргыздын атагын чет өлкөгө да чыгарып жүрөт деп угуп атабыз. Анан алигиче маамы жогуна таң калабыз, уже 70'ге жакындап калды. Анан же кыргызча айтканда крышасы жокко. Рахмат. Рахмат, бар болуңуз. Эми бул суроо менимче маданият министрлигине тиешелүү болуш керек. Эми ал эми маданият министрлигинде эгер искусствонун адамы отурса түшүнөт, анан искусствонун адамдары отурбаса анда кимге айтасың арманың? Эжекебиз дагы суроо берип өтпөдүбү, баягыл эл аралык конкурстарга катышып жүрөсүз, бүткүл союздук деңгээлдеги баягы кароо сынактарда лауреат болуп дипломат болдуңуз. Буга чейинки ийгиликтериңиз жана ошондой эле азыркы учурда эмнелерди пландап атасыз? Дагы да эл аралык конкурстарга чакыруулар болуп атабы? Албетте, 2017-жылы Италияда Кастельфидардо деген шаарында 42-нчи эл аралык физгармоника деген конкурс болуп аткан экен. Анан менин кыздарым, Лира кызым ошо салып коюптур интернетке. Классикадан бир 10 чакты чыгарма ойноп койгон, мен чакырып келди. Анан өзүң билесиң да, маданият министрлигинде акча жок. Союздун убагында болсо таап бермек. Анан кызым ошо Лира спонсор болду. Нурай деген 2 кызым бар, 2 тең чет мамлекетте иштейт, бирөө Турцияда, бирөө Тайландта. Экөө тең музыканттар. Анан ошолордун жардамы менен анан жолдошум аты Алтынгүл, экөөбүз жиберди, барып аккордеонду алып алып, барып анан 4-5 пересадка кылып самолет менен анан катышып барсак Кыргызстан дегенди билбейт экен. Курдистанбы дейт, жок, Кыргызстан деп желек ала барганбыз. Желегибизди тагып Кыргызстандан биринчи жолу катышыптырбыз.
Анан ошо миңге жакын катышуучулар болду. 20 мүнөттүк чыгарма ойнодук. Калыймалда Басановдун танцевальный сюита, би сюитасын ойнодум. Анан өзүмдүн жаштык жаз деген чыгармамды ойнодум. Анан ибарат иштеп чыккан могу китепке да. Акардин аспабына үчүн. Ошол үчөөнү ойнодум 20 мүнөт. Анан ошол 40 адам дипломант болдук. Ошол жакшы келип андан кийин анан Россияга да чакырык болуп калды 2018-де. Играя гармонго барып катышып азерден дагы ошол дипломант болдук. ОРТ биринчи каналдан Россиядан Москвадан көрсөттү биздин ошо Кыргызстандын атынан деп. Азерге деле Кыргызстандан эч ким барып атыптыр, биринчи жолу келди деп белгилеп айтышты. Анан менин оюм ушул кийинки өсүп келаткан жаштар муундар ошолорду колдоо көрсөтсө жакшы эле болмок. Мен экинчи Россияга бараарда Панфилов районунан Карабалтадан берки Беловодский, Аксуу райондорунан жакшы бир тоз балдар бар экен. Эми ошолорду ала кетейин десем, аларга да каражат табылбай. Меники болсо кызым спонсирует деп барып. Учурдан пайдаланып айта кетели, Лира кызыңыз Facebook баракчасынан бизди түз эфирден көрүүдө. Майрамыңыздар менен Кыргыз радиосу дейт, сизди дагы майрамыңыз менен куттуктаган экен. Ата 9 май майрамыңыз менен куттуктайм дейт сизге. Бекем денсолук, чыгармачылык, ийгилик, көп-көп ийгиликтерди жарата бериңиз. Сизге ийгилик каалаган Тайландтан кызыңыз Нурай Доктурбай кызы дейт. Чоң рахмат деп билдирип отурган. Доктор Бай агай, аман болуңуз, көп жашаңыз, чыгармачылык ийгилик каалаймын деп Рахат Асанбекова дагы билдирүүсүн калтырыптыр. Ушул жерден сөзүңүздү улай эле классикалык чыгармалар деп калдыңыз. Азыр ушул эфирибизден пайдаланып ушул чыгармалардан да уксак кандай болот? Жарайт, ушул аккордеондо ойноо китебине да ушул жазгам да, ибаратты иштеп чыккам. Ошону ойноп берейин. Макул, келиңиз. Баракелде, баракелде. Обончу аткаруучу, композитор, аккордеончу Доктурбай Урманбетов күн чубак программасынын мейманы. Бизди угарманыбыз бар экен, кабыл алабыз. Саламатсызбы? Урман. Саламатсызбы? Улукбай,
салам алейкум. Алейкум ассалам. Кишиңерге ийгилик. Рахмат, майрамыңыз менен. Майрамыңар менен дебей, майрамыңар кут болсун. Рахмат. Доктурбек менен дагы кишиңерге берип койчу, мен бир агай болом, орок жигит деген. Ассалам алейкум, угуп атам. Бизден кадырлуу сурайм, майрамың кутту болсун, чыгармачылыгың да мыкты болсун, ишиң илгери болсун. Өзүңдү көп жашап жана карга экен эшкерип атпайсыңбы? Ооба. Ошонун өмүрүн берсин. Рахмат. Ана ошол мен илгери мындан 30-40 жыл мурун жана Байгазин багы деген бир кыргыз радиосунда жарым саат уктуруп даярдагам. Ошонун текиши ким баккан, ким эметти тиги өстүргөн тиги мен ошонун кекире эмеси керек болуп жүрдү эле ошону кийинки эмне болуп атат ошо тагдыры. Барбы? Өсүп атабы же болбосо жок болуп кеттиби? Мен ал жердеги Ашаданы Үсөбек таанысың да? Тааныйм, тааныйм. Ошолор мен ал жерде барышкондо көп барышкондо болду. Көп болгон көп бир топ кишилерди тааныйм. Ишиңе ийгилик каалайм. Анан жанакы уктуруп бүткөндөн кийин мага байланышып койчу, ким улукпан билиши керек менин телефонумду. Жарайт, жарайт. Макул. Сиздин сурооңузга ошол Байгазынын багы Дарканда бар, азыр деле ошол жердин бир айылдын чет жагынан ошол бактын бир бөлүгүнө карга атабыздын карга экенин 300 жылдыгына карата эстелиги тургузулган ошонун жанында бир 50 сотук жерине алма бак ошо жашыл жашылдандырып атышат азыр ушул убакта былтыр өткөн майрамы болбосо тигил ошол Байгазынын багы гүлдөп жакшынакай эле калыбында Кудай буюрса. Тенте Орокчиев агайыбыз байланышка чыкты, кыргыз радиосунун кадырлуу ардагерлеринин бири. Сизди да майраңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Анан Доктурбай агай, айтсаңыз, буга чейин 5 китебиңиз жарык көргөн экен, Жүрөк сыры, Ысык көлдөн ыр десте, Мекенимди даңктаймын, Ата журт кандай сонун обончулардан ыр белеги аттуу. Ал эми кийинки учурларда мына ушул кыргыздын улуттук аспабы болгон комуздан кийин эле аккордеонго кызыккан жаштарынын саны өтө эле арбын дүбүртү күч десек жаңылышпайбыз. Мына ушул жаштарга аккордеонду оңой үйрөнүүгө өзүңүз жогоруда да айтып өттүңүз, украин музыкаларынан үйрөнбөй, кыргыздын музыкалары аркылуу, кыргыздын кымызжыттуу кайрыктары аркылуу аккордеонду үйрөнгөн оңой деп, мына ушуларга ылайыктап жөнөкөйлөштүрүп, оңойлоштуруп аккордеондо ойноо аттуу окуу куралын чыгарган экенсиз. Мына менин колумда турат, аккордеондо кантип үйрөнүш керектиги тууралуу жаратылган Доктурбай Урманбетовдун 6-нчы китеби, 6-нчы эмгеги. Ушул китептериңиз тууралуу, анан менин колумда китеп тууралуу айтып өтүңүз. Эми китептерде меники жана Жүрөк сыры деп айтып кетпедиң, ошо мен биринчи баягы элге тараган обон ушул жүрөк сыры менен тараган. Алырды эсернин артисткасы Кайыргүл Сартпаева 83 жылы жылдын мыктыры деп Москвадагы Большой театр, чоң театрда ырдалган симфониялык оркестрдин коштоосунда. Кийин көп ырдалып жүрдү. Анан ошондо Жүрөк сыры деген бир 30-40 жакын өзүмдүн ырларымды нотага салып туруп чыгарган китеп. Андан кийин Мекенимди даңктаймын деген китебим өзүм мекенчилдигим ушундан кичине көбүрөөк Кыргызстанды даңктайлы деп Кыргызстандагы белгилүү обончу композиторлардын ырларын ошо заманбап кылып CD дискага жазып туруп 100 жакын ырын ошо китепти чыгаргам. Андан кийинен эми ал мекенимди даңктаймдын ичинде баягы идеология кыргызда жок болуп атат деп бир көп бир прессаларда шум болуп кеткен убакта мен ошондо жазып чыккам да. Эми бул идеологияны алыстан издебей эле биздин эле макал лакаптар деле жашоонун маңызы, сыры, жашоонун бүт бардык талабы ушул макал лакапта. Себеби макал лакаптын ар биринде миңдеген жылдар тапталып, топтолуп, калыптанып келген. Ошону ушул макал лакаптан издегиле деп өзүм бир топ макалдарды жазып, анан ушул китебимди чыгарсам кийин бир ошол убактагы президенттин окуп атканын угуп калдым эми. Ал менин атым айтпай эле макал лакапты мен жазганымды билем да, эмне деген эмне деп жазгандарым 2010 жылдары ошол. Анан андан кийин обончулардан ыр белек деп союздун убагында обончуларга кичине карап көңүл бурулуп, эми негизи эле союзду көп жакшы жактары бар. Медицина, маданиятты Кудай ырганындай жакшы көңүл бурулган да, акча бөлүнгөн. Мен өзүм маданият бөлүм башчысы болуп Түп районунда 5 жыл иштедим. Ошол убакта ассигновать этишчү, дотация менен берил кармап турчу опера балет театры сыяктуу, эми укмуш көңүл бөрүлүптүр. Азыр эчтеке жок да, азыр анын бири жок. Анан ошол убактагы маданияттын өскөн, ошол убактагы өскөн адамдар
Çoğun çoğun kompozitorlar ösüp çıktı mına. Mukasa Abdurayip, Nasır Davulyosov, Kalay Moldovasanov sıyaktı. Ümne degen çoğun çoğun çıkarmalar jaratçısı, simfoniyalık çıkarmalardan baştap. Anan oşolordu arasında bayağı Vinogradov gelip, bizge Kırgızstan'a gelip, Kırgızdın muzikasını izildegende oşonda bir aytıp ketken sözü var. Kırgızdın jüreği, muzikasının jüreği obon dep. Anan şu obonçulardı, bular talada kaldı karoosuz. Анан баягы биздин колубуздан эмне келет? Болушунча мына мекен жөнүндө чыгармалар жаратып атабыз жаштарга. Андан сырткары ушу Санат телестудиясына барып сурандым ушундай биздин оончулар талаада калды. Алыста тетигерки региондордо жүргөндөр жакшынакай оондорду жаратат да анан анын жараткан ырларын ырчылар күнүн көрүп урдап жүрүшөт. Анан авторлорун да айтпайт кээде. Эми ал башка сөз. Бул жерде просто мындай болуп атат да көпчүлүк оончулар ошол эле Тагаевди айтып көрөлү. Калыбек Тагаевдин жанагы Ильястын ырын аны автор экен эч ким билбейт. Өзөр да байт аткаруучу эмес. Анан мен ошол сыяктууларды чакырып Коробаев Алымбек да көзөтүп кетти. Ошол сыяктуу алыста жүргөн Нарындан, Оштон, Ноокаттан Сапарбай Матисаков деген оончуну да чакырдым. Жакшынакай ырлар бар, аны эч ким тааныбайт. Анын ырлары менен өсүп атат бул кийин келе жаштар ырдап чыгып атат. Анын аттарын айтышпайт. Бул биздин маданиятыбыздын өтө төмөндөп кеткендиги. Автордун сөзсүз айтыш керек, автордо айта жүрүш керек. Мына менин ырларымдан 40-50 ырымды ырчылар ырдайт. Кээ бирөө айтат, кээ бирөө айтпай коет. Бул эми өзүбүздүн маданиятыбыз. Анан кийин анан чыгарып аткандарды ошо обончулардан ыр белектеп передачада апарып жүрөм Санатта жумасына бир жолу. Андан кийин анан ушу окуу куралын жазып чыктым ушу аккордеондойно. Анан эми азыркы жазып аткан китебим бул Комуз күйлөр аккордеондо деген. Мына ошондон эле бири мен азыр ибаратты ойноп бербедим. Ошол сыяктуу белгилүү өтө татаал эмес чыгармаларды салып берсем, кыргыз күйлөрүн салсам, аны ошо окуучулар, студенттер ойнойт. Өзүң айткандай мына Кыргызстанда абдан көп аккордеонго кызыккандар. Аккордеон диапазону чоң. Муну менен көп нерселерди аткарса болот да. Ошол ушул жазып аткан китептерим кийинки. Аккордеондо ойноону үйрөткөн окуу курал экен бул. Ал эми сиз Бүбүсара Бейшеналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетине дагы чыгармачылык жана устаттык ишмердүүлүгүңүздү улантып келе жатасыз. Ошол жактан шакирттерди тарбиялоодосуз дегендей, шакирттериңиз тууралуу да айтып өтсөңүз. Анан аккордеонго кызыккандардын саны арбындап калдыңыз. Сизге кайрылса болобу аккордеон үйрөнөсүз дегенде? Мен былтыр мурдагы жылдары бир 7-8 баланы алып окуттум. Анан убактым болбой калат экен. Себеби менде азыр окуп атканда 25-27 бала бар, кыздар балдар. Музыка кафедрасында мугалиммин, ал жерге аккордеон кармап көрбөгөн балдар келген. Эми арасынан 2-3 бар, бир аз кармап жүргөндө. Калгандары ушу биринчи курстан келгенде кандай отуруп, кандай кармаш керек, отуруп, үйрөтүп отуруп, албетте жерде 3 жагын карайбыз да, ритм, сулук, анан памет деп коет. Ошол жагынан жакшы алгандар азыр 2-нчи курста жо ойноп калышты. Эми басын 3 айда кошту көпчүлүгү. 2 ай 3 ай болгондо бас жагын аккордеондон. Анан калганын үйрөнүп азыр классикалык чыгармаларда ойноп аткан балдарым бар, кыздарым бар. Ошол ошолорду үйрөтүп атабыз. Абдан жакшы. Келиңиз анда кайрадан бир чыгарма кабыл сизден. Бул жерде азыр Баймабай той эле болуп турсун дечи. Анан ушул жерде бир кыз узатуу деген обон жазгам. Аны көпчүлүк ырчылар ырдап жүрөт. Үмүтай Абдышева, Роза кыздарыбыз ырдап жүрөт. Эми элге да тарап атат окшойт. Ушул ылайым той болуп турсун деп кыргыз элибизде ошо кыз узатуу деп жазгам. Ошону аткарып берейин. Кызы бардын назы бар, кези боло турбайбы. Кыз бергендин кудагы, сөз боло турбайбы. Сөз боло турбайбы. Эй, өйдөлөтүп көтөр, өз кызыңдай багып ал, ак жүзүнө жарашкан алтын сырга тагып ал, ак жүзүнө жарашкан алтын сырга тагып ал. Периштедей кызымды тилеп жүрүп тапканбыз,
күліп жүріп өтсін деп, күн тигізбей баққанбыз, күн тигізбей баққанбыз. Hey, өйдөлөтүп өтөр, өз кызыңдай багып ал, ак жүзүнө жарашкан алтын сырга тагып ал, ак жүзүнө жарашкан алтын сырга тагып ал. Төбөсүндө төрт чаачы, төрттүн басы эле, самайында көк үйлү, санжыктын басы эле. Эй, өйдөлөтүп көтөр, өз кызыңдай багып ал, ак жүзүнө жарашкан алтын сырга тагып ал, ак жүзүнө жарашкан алтын сырга тагып ал, ак жүзүнө жарашкан алтын сырга тагып ал. Баракелде. Сиздин ырларыңызды тап жүрөт, анан ырчыларга, аткаруучуларга кандай талап коёсуз? Эч кандай талап койбойм, ырдагандардын баарын эле берип, биз союздун кишилерибиз да. Азыркы кийинкилер акча бер дешет экен, мен андай кылганым жок. Жазгандарымды берем, жаккандары ал ырдап чыгып атышат. Гүлзат Байзакова ырдап жүрдү жана жүрөк сыры дегендеримди, Салима Балтаева, Асел Турдалиева, ошол көпчүлүк ырчылар ырдап жүрүшөт. Анан кээ бирөөлөр жазып калат. Эми азыркы заман бакка жараша кээ бирөөлөр маган күчтүү сөздөр болсо эле өзүнөн өзү эле болгон чыгат. Биринчи текст тандайсыз э? Же оон чыгып калганда учур болгон? Жок, жок. Башында ошондой болчу, башында оондорду жазып анан текст издеп оора болгон көп убакыт болгон. Анан азыр карап туруп эле тексттерден жакшы делебени козгогон, жакшы күчтүү тексттер болсо эле алып эле анан ошолорду менен иштеп коебуз. Буйрутмалар болобу ырчылар тараптан ушул сыяктуу ыр чыгарып бергиле деп? Болот, болот. Жараша чыгарып бересиз э? Жазып беребиз. Анан Ала тобайымдар деп азыр жазып бергиле деген ошондонда оону жазып койдум, ошондо жакында эметип атышат. Жусуп Мамай боюнча дагы жүз жылдыгына карата таланталуу Бакчыев чоң манасы ошол дагы ошо Жусуп Мамайга жазып бер деп жазып койдум. Оону бир эми буга жакшы бир баритон бас үндөр ырдаса жакшы болот да. Оончулуктан тышкарыда концерттик пьесаларды концерттик пьесаларды ошол аккордеон үчүн жазган концерттик пьесам бар. Муну ошол жанагы өзүң айткан китепке аккордеонду ойного киргизгем. Муну дагы ошол бул эми экинчи, үчүнчү, төртүнчү курс болуп калган нотаны кичине жакшыраак өздөштүрүп калгандар үчүн. Ал эми жаңы өздөштүрүп келаткандар үчүн жанагы өмүр деген 18 жаш жеңил жеңил ырларды жазганбыз. Ардактуу радио каармандар, байланышка чыксаңыз болот. 0705-65-66-10, 0312-65-66-10 телефон номерлери кызмат кылууда. Facebook баракчасынан дагы түз эфирден көрүүдөсүздөр, бул жактан дагы билдирүү калтырсаңыз болот. Бүгүн бизде күн чубак программасында мейманда белгилүү оончу, аткаруучу, композитор, аккордеончу Догдурбай Урманбетов конокто. Келген билдирүүлөр бар экен. Шарапат Жунушова, биз инибиз Догдурбай Урманбетов менен сыймыктанабыз дейт. Кыздары Лира Нурайкада обон жазышат, түркүн инструменттерде ойношот дейт. Таланттары ташкындай берсин, кыргыз элинин атак даңкын алыска чет өлкөлөргө чыгарган мыкты ийгиликтерди жараткан инсандардан болушсун алга, деп билдирүүсүн калтырган. Ушул жерден үй бүлөңүзгө токтолсок, кыздарыңыздагы сиздин жолду жолдоп, сиздин ырларды ырдап келе жатат. Ооба, мен үч кыз бир уулум бар. Улуу кызым бухгалтердик кесипте, экинчи уулум болсо технолог. Ошо технолог болуп алда жакшы кызмат, үй бүлөлүү болгон, неберелүү болгонбуз. Алмаз улуусунуку болсо Айнура, андан кийинкиси эки кызым ошол менин жолумду жолдоп аткандар. Ошо Лира Севен деген ат менен чыгып жүрөт, өзүң билесиң, Турцияда контракт менен иштеп жүрөт. Өзүнүн да чыгарган чыгармалары бар, англис тилинде көбүрөөк ырдайт. Андан кийинкиси болсо Нурай, ал ошол кылгыяк фортепиано боюнча дагы адис, азыр ошо Тайландда чакырык менен ошол жерде контракт менен иштеп атат. Экөөнүн тең иштери жакшы, Кудай буюрса. Жакшы. Анан жолдошумдун аты Алтынгүл. Биздин ушул чыгарып жаткан ырларыбызга, оондорубузга, ошо бизге опол тоодой жөлөк болгон ошол жолдошум. Алтынгүл апабыз сиздин чыгармачылыкты толук кандуу колдойт э? Албетте. Угарманыбыз бар, саламатсызбы? Ай, алло.
Саламатсызбы, майрамыңыз менен келиңиз. Түз байланыштасыз. Майрамыңыз менен Каракандан. Рахмат. Каракандан доктурбекти Берхандык турбай, мен шаарлык болом. Жанагы Урманбетовду советтекчи. Ал деген менин менден 2 класс кийин окуган шаарым экен. Анан мен андан 2 жаш улумун да. Анан доктурбекке салам айтып койдуп атпайм Каракандан. Рахмат. Рахмат. Анан Докубек менен эме тилгим мен советтик менен менин сиңдим чогуп калган. Мен анын Докубек эжеси. Сурооңуз барбы, Угарман? Марика менен чогуп калган. Бүгүнкү коногубуз Доктурбай Урманбетовго сурооңуз барбы? Докубекке, ооба. Каражандысы, өмүр узун болсун. Сары менен Дархан кенедей жерде чогуп, чогуп эткенбиз дагы. Рахмат, рахмат айтканыңызга. Рахмат. Бар болуңуз, баягыл жердеши, жердешинин үнүн угуп, жердешинин чыгармаларын угуп, толкундан турган учур экен. Апабызга рахмат айталы. Азыр убактыбыз соңку мүнөттөргө жакындап бара жаткан экен. Келиңиз өзүңүздүн чыгармаларга дагы да болсо кезек берсек балким. Жүрөк сыры деген ырымды аткарып берейин. Сөзү ондон өзүмдүкү. Жүрүп кетип калдың хурдаханы Бир менин жок калганымды ыңланып Түгөйлөнү түг азырап калганга Жүрөк ыйлап, жүрөк сыздай, жүрөк ыйлап, жүрөк сыздай тулканы Түгөйнөнү түг азырап калганга Жүрөк ыйлап, жүрөк сыздай, жүрөк ыйлап, жүрөк сыздай тулканы Айло гүлүн терип жүрүп кубаханы Кеттим жаным келдим өңүм барып Жыттабалы ошо түркүнү гүлүңдү Жүрөк ыйлап, жүрөк сыздай, жүрөк ыйлап, жүрөк сыздай муканы Жыттап алып ошол түркүнү күлдөрдү Жүрөк ыйлап, жүрөк сыздай, жүрөк ыйлап, жүрөк сыздай муканы Чырак өңгү жанып турсаң дурдаханы Жыргар элем төңдөрүнү нурдамып Андагы нур ал кездеги күлкү жок Жүрөк ыйлап, жүрөк сыздай, жүрөк ыйлап, жүрөк сыздай тулканы Андагы нур ал кездеги күлкү жок Жүрөк ыйлап, жүрөк сыздай, жүрөк ыйлап, жүрөк сыздай тулканы Баракелде, баракелде. Күн чубак программасынын мейманы Доктурбай Урманбетовтун автордук ыры Жүрөк сыры ырын өзүнүн аткаруусунда уктуңуздар ардактуу радио угармандар. Байланышка чыккан угарманыбыздын ой пикирин угалы. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Саламатчылык. Келиңиз, атыңызды айтып коюңузчу. Менин фамилиям Рыскулбек Масым Осман, Таластан болгон. Осман ага. Доктурбай Урманбетовго эле угуп жүрүм да. Анан ушул биздин кыргыз истосунда ата мекеним жер жөнүндө патриоттук ырлардан оон чыгарганда таанылып эле болдун саласы эле жетпейт да ошонун ичинен барган болсо Доктурбай Урманбетов кээ бир сонун ырлары бар мекен жөнүндө жер жөнүндө азыркы жашчылар жаш оончулар
мында жеңил келип турларга, жеңил келип болгондорго өтүп кетти да. Кыргыз жыттанбаган, батыш жыттанган, ал эми мына Урманбетов биз андан сыйлайбыз. Көптөгөн оңдор, мына мына азыр жаңы ырзалып бүткөн актёрдун өзүндөрү жүрөк сыйлайт деген. Ошо менен биз чоңойдук да. Абдан керемет ырлар, кыргыз жыттанган ырлар. Биздин улуттук каларет бусулбаган сахна кайырлары бар. Ушуга биз мындай бир кыргыз маданият министрлигинен докторбай Урманбетов өзүнүн баасын алат деген ойдобуз. Наамдар берсе деген жогорку эңгек сиңирген артисттерди койсо абдан жакшы болот эле. Кээ бир мындай бир чала була камырлардын авторлору алып атат. Аларды көрүп мына ушуга окшогон эмгеги сиңген адамдарды калкка алып өтө күчтүү да. Эми менин акырында айтып кетерим, урматтуу доктор Урманбетов, сизге чыгармачылык чоң ийгиликтерди каалайбыз. Мынакей жашыбыз канчадагы талыкпай иштеп мына жаңы айтып атат, иштөө институтунда сөз талап берет экен. Ушуга ушу жакшы ийгиликтерди каалайбыз. Үй бүлөңүз менен аман болуңуз, кыздарыңыз да угуп жүрөбүз. Таланттуу кыздарыңыз бар, кичүү кызыңыздар өзгөчө мындай кыл кыяктап кол ойноткон виртуоз кызды көргөнбүз концертиңизге барганда. Ийгилик каалайм сизге. Рахмат, чоң рахмат. Рахмат Осман ага байланышка чыкканыңыз үчүн, каалоо тилек пикириңиз үчүн ыраазычылык айтабыз. Соңку мүнөттөргө жакындап калтырбыз агай, бир ыр менен жыйынтыктайлы, анын алдында быйылкы жылга койгон максаттар тууралуу айтып өтсөңүз, балким быйыл чыгармачылык кечеңизди бересиз. Жана айтып өтпөдүмбү, ошол Комуз күйлөрү аккордеондо деген ырды эмени чыгармалар менен китеп жазып атам азырынча. Анан эми кыздарым чогулганда бир берели деп жүрөбүз, филармонияга бир отчеттук концерт сыяктуу. Эми алар кайсы убакта бошоп келсе, анан ошол убакта айтабыз го. Планда бар, планда бар. Келиңиз, анда бир чыгарма угалы сизден. Ала Тоо кыргыз жеринде эгемендүүлүк алганда чыгарган оорум бар, муну сөзү да өзүмкү. Келиңиз. Тоос бар бийик аска жергенен, асманда бүркүт учат жолу менен. Элинин өлкүн суудай дили таза, жерим бар бир туугандар мекендеген. Ала тоодо менин жерим, эркиндикте сенин демин. Өлсө бер тазим кыла кыргыз эли. Кыргызым эркиндигин колго алды, кылымдар эңсеп келген ушул таңды. Азаттык туусун бийик желбиреткен, ак калпак бир борунда арман барды. Ала тоодо менин жерим, эркиндикте сенин демин. Өсө бер тазым кыла кыргыз эли. Адамды жаратат дейт эмгек кана, мелеткеч ак калпак эл урмак сага. Илим боз эл баштаган азаматтар, өсө бер уюткулуу элим барда. Ала тоодо менин жерим, эркиндикте сенин демин. Өсө бер тазым кыла кыргыз эли. Өсө бер тазым кыла кыргыз эли. Эй, баракелде, баракелде. Ала тоодун койнунда чыр эмес ырдын гана добушу жаңырып турсун. Бүгүнкү майрамыбыз кут болсун агай. Алтындай убактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдирели. Азыр сизден куттуктоо сөз уксак.
Эми кыргыз элибиз кылым карткан түптүү эл, албетте ушу бүгүнкү биринчи улуу жеңиш күнү менен бардык жалпы журтту, агайын туугандарды куттуктайм. Жергебизде ар дайым эле тынчтык болуп турсун. Элибизде жетишкендиктер көбүрөөк болсун. Бардык жакшылыктарды каалайм. Бар болуңуз агай. Сизге дагы бекем ден соолук, чыгармачылыгыңыз өркүндөй берсин. Улуу күндө келип, мына ушул өзүңүздүн чыгармачылыгыңызды, чыгармаларыңызды аткарып бергениңиз үчүн терең ыраазычылык айтабыз. Бүгүн бизде Күн Чубак программасында бүткүл союздук деңгээлдеги кароо сынактардын жана эл аралык конкурстардын лауреаты, Кыргыз Республикасынын президентинин жана өкмөтүнүн ордограмматасынын ээси, 200'дөн ашык овондордун автору, белгилүү овончу, композитор, аккордеончу Доктурбай Урманбетов конокту болду. Уктурууну мен Улукман Атабеков алып бардым. Толкун туташтырган Каныбек Өмүралиев, ал эми Facebook баракчасына түз эфирден алып берген Адилет Артыкбекова рахмат айтуу менен Доктурбай Урманбетовтун Мен согушту көрбөйүн аттуу автордугу менен уктуруубузду жыйынтыктайлы. Райхан Абдубалиеванын аткаруусунда кабыл алыңыздар. Майрамыңыздар кут болсун. Майрамыбыз майрам улансын. Элибизде, жерибизде тынчтык болсун.